Ала Тоолук мырза жигиттер, бүгүнкү 23-февраль ата мекенди коргоо күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эр жигит элин коргоп, жерин сактайт, кыраандары элден чыгып, элин даңктайт. Ар намыс кыргыз туусун бийик сактап, аксакалы акыл айтып, элин баштайт. Ала Тоодой бейиш жерди сактагыла, душмандарга төрдү берип сатпагыла. Кыргыз деген жүрөгүңдө намыс болсо, мекениң бар түбөлүккө барктагыла. Жүрөгүңдө ыйман туткан намыс болсо, эл тагдырын кыйын күндө колдоп турсаң, Ала Тоолук мырзалар, бар болгула. Куттуу болсун бүгүнкү майрамыңар. Ала Тоолук жигиттер, бар болгула, куттуу болсун бүгүнкү майрамыңар. Урматтуу Ала Тоолук мырзалар, бүгүнкү ата мекенди коргоо күнүңөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.